Сакалды айыл аймагында күздүк эгиндер сугарылып, кайрак жерлерге арпа себилди. Эми дыйкандар сугат жерлерин жазга айдап себүүгө даярдап жатышат. Быйыл Кудай кааласа пакта эгейинде отам 90 сөттүн баарына. Жер айдоолор 3200-3600га чейин болуп атат. Былтырчы? Былтыр 2,5 миң сом болгон. Ушул тапта дыйкандар үчүн эң зарыл нерсе сапаттуу үрөн. Аймакта 2 үрөнчүлүк чарба жергиликтүү дыйкандарды үрөн менен камсыздайт. Алардын бири Нурашым үрөн чарбасы Кытай өлкөсүнөн алынып келген пахтанын үрөнүн көбөйтүп дыйкандарга таркатууда. Дыйкандар менен өз ара келишимдер түзүлүп, бүгүнкү күндө ошол дыйкандын шартына карап ыңгайлуу кылып берип атабыз. Нак акчага алабыз дегендерди нак акчага беребиз. Күзгө деп эсептешүүлөр болсо, күзүндө эсептешип алып калганга алардын да өзүнүн тарифтери ошо менен канча сомдон экенин белгилеп туруп келишим түзүп ошолорго берилет. Аталган үрөнчүлүк чарба дыйкандарды минералдык жер семирткичтер менен да камсыз кылып келген. Бирок быйылкы жылы кошуна өлкөлөрдөн жер семирткич алып келүү кыйынга турууда. Дыйкандар сурап, баары эле сурайт, күндөн күнгө талап көбөйүп атат. Качан алып келесиңер, баа көтөрүлүп атат. Эртерээк алып келсеңиздер алып коет элек деген неме болот. Дыйкандарды убагында сугат суу менен камсыз кылуу максатында учурда ички чарбалык каналдарды тазалоо иштери кызуу жүрүүдө. Сакалды айыл аймагы суунун этегинде жайгашкан үчүн жыл сайын жай мезгилдеринде суу таңкыстыгы жаралат. Ошондуктан быйыл эскирген скважиналар кайрадан капиталдык оңдоодон өттү. Жалпы 46 скважинадан 25 скважинабыз жаңы ремонттан чыгып иштелет. Андан мурда өзү 10 скважинабыз иштеп аткан. Ошондо общий 35-36 скважинабыз быйылкы ошо суу керектелери үчүн малга даяр десек болот. 4000 гектарга чукул сугат жери бар Сакалды айыл аймагынын калкы негизинен пахта эгишет. Былтыр 2000 гектар пахта эгилсе, быйыл дагы 1000 гектарга көбөйтүү пландалган. Зыйнат Ибраимова, Улар Кайназаров, ЛТР, Нокен району.